кечи, бүгүн, эртең саясат тууралуу ачык талкуубузду баштайбыз. Биздин студиянын бүгүнкү мейманы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Алы Карашев. Алы мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Студиябызга кош келипсиз. Алды менен келе жаткан жаңы жылыңыз менен куттуктайм. Сизди журналисттер чөйрөсү сүйлөшүп калганда дайым айтабыз, Алы Карашев абдан мындай түн таткан нерлердин катарын толуктайт. Журналисттерге дээрлик интервьюну бербейт же өтө сейрек аз берет депчи. Бул ойго кошуласызбы? Эмне үчүн журналисттер менен азыраак маектешесиз? Бүгүн болсо Марал радиосуна макулдугуңузду бергендигиңиздин жөөсү эмне болду экен? Рахмат чоң, саламатсыздарбы, урматтуу радио көрөрмандар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Адам рахмат силерге сурооңорго, чакырганыңыздарга да рахмат. Мен түн мындай журналисттерге көп сүйлөшпөйт дегенге кошула албаймын. Мүмкүн аткаруу бийлигинде иштеп жүргөндө ошондой бир болгондур, себеби аткаруу бийлигинде көп сүйлөбөй, көп иштеш керек, азыраак сүйлөпчү. Ал эми парламентке келгенден кийин, жогорку кеңешке келгенден кийин жогорку кеңештин табияты башка экен, мени да мына көрүп атабыз. Мен айтат элем, жогорку кеңешке келгенден кийин ушу аракет кайрадан мен мындай да аракет кылып атам, көбүрөөк мындай айтып, ой пикирди айтып, кеңешти берип дегендей иштегенге. Ал эми журналисттерге жалпыга маалымдоо каражаттарына кандай болсо дагы ачыкмын. Ошондуктан сиздердин чакырууңуздарды абдан кубануу менен кабыл алып мына келдик. Сиз мына мыйзам чыгаруу бийлигине иштеп атканыңызга, бул 6-чы чакырылышта сиз жаңы депутатсыз, өзүңүз белгилегендей буга чейин аткаруу бийлигинде иштеп жүрдүңүз. Парламенттин табияты кандай экен өзү? Сиздин жан дүйнөңүздө, мүмкүн көз карашыңызда, акыл туюмуңузда бир өзгөрүүнү жарата алдыбы? Ооба, ооба деп айтат элем, себеби буга чейин чынында эле мен ушул жаш кезимден баштап дейинчи, ушул аткаруу бийлигинин баардык тепкичтеринде иштеп өтүп келдим. Администрация президентте иштедик, өкмөттө аппараттарда иштеп, анан мына жеринде да иштеп келип, губернатор болуп Ош областында, анан өкмөт мүчөсү болуп дагы, мына 3 жолу өкмөт мүчөсү болуп иштедим. Абдан мындай жогорку кеңешке келгенде такыр мындай башкача көз карашта болот экен да. Мисалы үчүн аткаруу бийлигинде бир мындай максатты коюп, бир мындай тармак менен иштеген болсоң, багыт менен, багыт менен мындай иштеген болсоң, жогорку кеңешке келгенде эң негизгиси ошол сен буга чейинки иштеп келген нерселериңге башкача көз караш менен, бир мындай бир сырт жактан карагандай көз караш менен караганга толук мындай мүмкүнчүлүк берилет экен. Ошондой эле бул жерде мына абдан оюң менен бөлүшүп, өзүңдүн ойлоруң дагы, кеңешиң дагы мындай айтканга дагы атайын чоң бир трибуна берилип, аянтча берилет экен да. Анан эң негизгиси мына эл менен, шайлоочулар менен тыгыз байланышты иштеп, алар менен тез тез жолугуп, барганда жолугуп, алардын көйгөйүн угуп, оюндагы, жүрөгүндөгү маселелерди угуп, аны келип мына ушу жогорку трибунадан, жогорку кеңеш трибунасынан айтып, өкмөткө, тийиштүү мамлекеттик органдарга айтканга да түздөн түз толук мондай мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Мына ушундан дагы көрүп, бүгүн бул дагы мен айтат элем, ушу менин өзүмдүн жашоомдогу чоң бир мындай сабактан, бир мектептен өтүп атам депчи. Сиз өзүңүздү кайсы тарелкада мындай эркин, ээн сезет экенсиз? Мыйзам чыгаруу бийлигиндеби же аткаруу бийлиги сизге көбүрөөк жакын бекен? Мен айтат элем, ар бири аткаруу бийлиги да өзүнүн мындай өзүнчө бир мындай жакын да. Себеби өмүр бою иштеп келип, ошол тепкичтерин иштеп да көрүп, баарын да өзүңөн өткөзгөндөн кийин көп нерсеге мындай көзүң да ачылып, мындай башкача иштешип калат экенсиң. Өзгөчө мына жеринде иштегенде, практикалык жүздө, кыйын күндөрдө, жер титирөөлөр болот, кырсыктар болот, же болбосо көптөгөн элдер келип кайрылышат өзүнүн көйгөйлөрүн ошол чечкенде дагы өзүнчө бир мындай абдан бир мындай жагымдуу да иштеген. Ошол эле мезгилде жогорку кеңешке келип иштегенде да бул эми Кыргыз Республикасынын бийлигинин мыйзам чыгаруу бийлик бутагы. Бул жерде да ошол элдин саясатын кыла турган мамлекеттин, элге ошо керектүү боло турган, иштей турган баягы мыйзамдарды кабыл алып жатканда аларга катышып, түздөн түз өзүңдүн оюңду айтып, пикириңди айтып, анан мындай иштеген жагы дагы бул өзүнчө жагымдуу да. Мен ошончо айтат элем, эки жагында тең мындай бир абдан мындай көз караш менен татыктуу мындай иштесең болот го депчи. Алы мырза, айтыңызчы, сиз эгер жаңылбасам, мына 2015 жылга чейин эч бир партиянын катарында эмес элеңиз. 2015 жылы КСДПнын тизмеси аркылуу парламентке келдиңиз. Бул парламентке келүү үчүн гана ушул партияны тандап алдыңызбы же башка дагы бир жүйөлүү себеби бар беле?
Жок, парламентке келиш үчүн гана тандап алган жокмун. Чынын айтсам, парламентке келиште мындай бир оюм да жок болчу. Бирок ошол мына 2010 Ким чакырды анда сизди? 2011 жылы мына Кыргыз Республикасы президентин шайлоосунда ошол мезгилде Кыргыз Республикасы премьер-министринин кеңешчиси болуп иштеп, кийин анан штабты башкаруучулардын бири болуп бериңиз, иштеп бериңиз деген штабта иштеп калдык. Мына президенттик шайлоодо андан кийин аткаруу бийлигинде иштеп, анан мамлекеттик кадр кызматында иштедик. Ошондой эле могу 2015 жылга келгенде да ошо кайрадан ошол штабта жардам берсеңер, иштесеңер деп мен атайын мамлекеттик кадр кызматынын жетекчисинин жумушунун арызчасы берип, анан штабта иштегенге кеткенмин. Мен штабта иштеп жүрүп, анан ошол тизме түзүлүп атканда бир мындай сунуш болду. Бирок астында эмес, эми акыркы съезде бекитилгенде 47-чи болуп тизмеде бекитилип, анан эми ортосунда да эми аткаруу бийлиги болсо аткаруу бийлигинде иштейбиз деген ой менен анан барганбыз штабка. Тизмеге кирип, ошо партияга кирип анан бардык да. Анан кийин эми баары ошо буйурган экен. Бүткөндөн кийин кээ бир депутаттарыбыз биздики тизмеден чыгып кетти ар кандай себептер менен. Анан ошол кезек бир жарым жылга жакын убакыт болгондон кийин келди. Анан 2017 жылдан бери парламентке келип бул жерде да иштеп атабыз. Ошондо КСДПга сизди экс президент Алмазбек Атамбаев чакырдыбы? Ооба, 2011 жылы штабка келгенде экс президент Алмазбек Атамбаев чакырган. Сизди абдан жакшы билгендер бардык бийликтин учурунда иштеген деп айтып калышат. Аскар Акаевдин, андан кийин Курманбек Бакиевдин, кийин Алмазбек Атамбаевдин учурунда ушул президенттик өкмөттүк аппаратта дайыма иштеп келесиз. Бул сиздин иш билги сапатыңыздан уламбы, же болбосо мындай ак үй көк үйдүн бир саясий оюндарын мыкты чеберчилик менен өздөштүргөндүгүңүздөн улам ушундай ишеним артылдыбы? Мен айтат элем, буга кошумча дагы, мен өзүмдүн жумуш жолумду Абсамат Маселичтин убагында баштаганбыз да, иштей баштаганбыз. Анда жашыраак элеңиз да. Жаш бала болчумун, анда мектепти бүткөндөн чарбада иштегенмин. Анан Аскар Акаевичтин убагында иштедик. Аспирантураны окуп, институтта иштеп, кийин аппарат администрация президенти иштедик. Бакиевдин убагында дагы администрация президента да губернатор болуп иштедик. Атамбаевдин убагында дагы ооба иштедик, Кыргызстан иштедик. Бирок бир нерсени айтып кетчим керек, мен бир киши үчүн эмес, мен мамлекет үчүн, Кыргызстан үчүн, кыргыз эли үчүн иштедим, иштешке аракет кылдым. Бүгүн да аракет кылып атам. Мындан ары да керек болуп иштедик, керек болсо мен дайым иштеп Кыргызстан үчүн тикемен тике туруп бергенге даярмын. Экинчиден, иш билгичтигиден келип атабы же саясий оюндар деген суроону айтат элем. Эми иш билгичтигини мындайды мен өзүмдү айтсам менимче кичине туура эмес болуп калат го дейм. Ага бааны ошол коомчулук берсин, эл берсин кандай иштегениме. Жакшы иштеп атам, иш билгичтигим жагандай келгендечи. Бирок кайсы жерде иштебейин, жеринде иштегендеби же аппаратта кайда иштебейин, жогорку кеңеш иштеген болосом да ошол өзүмгө алдыга койгон милдеттерди чын дилим менен аткарууга ниет кылып ошондой иштеп келатам. Бирок бийликти дайыма бир мындай тырмакчанын ичинде алганда дайыма ооруу пайда болот. Бул биринин кадырын экинчиси өзүнүн командасына топтогондо дайыма чочулап турат да. А бирок сизде бардык бийлик ким президент болуп келсе да дайыма сизди жанына тартканга аракет кылчу да. Ошонун сыры эмнеде болду экен деген суроону узаттым эле. Мен эми сыр деле андай жокко дейм да, бир сыр болуп эле жашыргандай эмес. Бирок мен айтайын дегеним, ошол кайсы жерде иштебесең дагы, мен мына жаштарга да айткым келет, кандай иштебесең, кандай кызматта болбосо дагы, бир күн иштейсиңби, бир ай иштейсиңби, бир жыл, 10 жыл иштейсиңби, эгер сен чын дилиң менен берилип өзүңдүн кызматыңа, ак ниетиң менен иштесең, анан өзүңдүн жумушуңдун профессионалы боло турган болсоң, сен дайым керек болосуң да мамлекет үчүн. Мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин учурунда деле сиз мындай жогорку кызматтарды аркаладыңыз да. Анан ал кишини менен болгон мамилеңиз бүгүн кандай? Мен менимче эч кандай бир мурда кандай иштеп келгенде дагы түз жумуш боюнча мамиле болуп келген. Анан президент катары иштешкенбиз. Бүгүнкү күндө дагы мен эч бир андай бир мамилем деле жок да, андайчы бир жаман болуп кетти, жакшы болуп кетти эмес, кандай болсок ошондой элемин. Ал эми мурунку президент менен азыркы АЖОнун ортосундагы мамиле ошол КСДП партиясына, анын ичинде жогорку кеңештеги КСДП фракциясына түздөн түз таасирин тийгизип атабы? Мамилеми
тем түздөн түз келип эле ошол ошол мамиледен эле түздөн түз таасир этип ушундай болуп атат деп дагы айтпайт элем мен эми бирок бирок КСДПнын ичиндеги бир ажырым мындай ар кандай пикир келишпестиктер бар экени коомчулукка ачык болуп калбадыбы эми такыр эле бул келишпестик болуп калды ажырым болуп кетти деп эле мындай бир такыр эле мындай ачык айткандан дагы кичине мындай өзүм кармайт элем да негизинен мындай бир фракция чогулуп атат иштеп атат бүгүнкү күндө негизинен анан эми бул мамиле боюнча дагы менимче эми кыргызстан демократиялык өлкө ачык айкын өлкө менимче ушул өзгөчө башкасын айтпайлы борбордук азия мамлекеттериненчи анан эми ар бир киши бул ким болбосун президент экс президент болобу же жөнөкөй жаран болобу бизде ачык айкын өзүнүн оюн пикирин айтканга укуктуу да ачыкча ошондуктан ким кандай айтса да болот ошол эле мезгилде мен айтат элем мына былтыр эле ошол КСДПК партиясы өзү демилге көтөрүп мына бүткүл элдик шайлоо болуп кыргыз республикасынын президентин мына Жээнбек Сооронбай Шарипович тандап алдык шайлап алдык съезддерде көрсөтүлүп бүгүнкү күндө ал киши да бүт кыргыз эли шайланган президент болуп иштеп атат азыр аба ырайы ойдогудай эле деген ойдо экенсиз да анда э КСДПда КСДПнын ичинде эми проблема бар партиянын ичиндеби же фракциядагы мындай партиянын дагы проблема маалымдоо каражаттарында эле көрсөтүлүп атпайбы азырынча ал бар фракциянын ичинде дагы эми ачык айкын болосо да бирок мындай бир ичиндеги кээ бирки келишпестиктер бар бир аз одоно суроо болсо кечирип коюңуз бирок сиздин оппоненттериңиздин арасында бир пикир айтыла калат бул КСДПдагы мына жогорку кеңештин мурунку төрагасы болуп жүргөн Асылбек Жээнбековдор менен болгон сиздин мындай тымызын жакшы эмес мамиледе деген муну сиздин өзүңүздөн уккубуз келет тактоо иретинде мен айтат элем бул маалымат чындыкка жатпайт бул маалымат туура эмес биздин арабызда эч кандай бир мындай бир келишпестик же мындай мамиле жок биздин арабызда буга чейин дагы кандай мамиле болсо мен Жусуп Шарипович менен дагы чогуу иштешкенбиз ал киши Жалал абадта губернатор болуп жүргөндө Сооронбай Шарипович менен дагы Ошто иштеп жүргөндө ага чейин кыргыз республикасынын жогорку кеңешинин депутаты болуп жүргөндө мына ошол биздин биз жашаган айылдардаш округдан шайланган депутат катары дагы көп мындай иштешип жүргөнбүз Асылбек Шарипович менен кийин мына 2011-жылы өкмөткө келгенде кийин мына төрага катары жогорку кеңеш төрагасы катары дагы түздөн түз иштешип жүрүп атабыз и бүгүн дагы бир фракцияда чогуу бир жерде депутат болуп иштешип келеатабыз Асылбек Шариповичтин парламенттеги таасири байкалабы сезилеби мен жеке өзүм үчүн айтсам өзүмдү жеке келип мындай таасир эте тургандай андай мага сезилген жок келип таасир эткенчи бирок ар кимибиз өзүбүздүн ойдогу жүрөктөгү мен жеке өзүмдү айтайын өзүм үчүн чечимди кабыл алып ошондой болуп келатам КСДПда дээрлик бир 99% депутаттар мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин эң жакын адамдары эле колдоочу эле позициясын дайыма жактырышчу эле бирок бийлик алмашкандан кийин эмнегедир дээрлик көпчүлүгү азыркы бийликке позицияларын бир 180 градуска өзгөрткөндөй таасир калтырды коомчулукка бул боюнча сиз кандай ойдосуз эмне үчүн ушундай болуп атат же бийликтин табияты дайыма ушундай өзгөрүп турабы мен айтат элем бул жерден партия жалпы саясий партия да булчу саясий партия анан бир кишинин эле колдоду деген менен дагы мындай бир баа берген менимче кичине туура эмес го деп айтам да жалпы КСДПК жогорку кеңеш жалпы эле анын ичинен КСДПК фракциясы дагы ошо кыргызстан үчүн мамлекет үчүн болгон чечимдер болуп атканда ошо партия өзүнүн оюн фракция билдирип добушун берип келатат да ошондой деп элем менчи мурда сын пикир айтпагандар азыр айтып азыр катуу үнү чыга баштаган коомчулук үчүн бир аз мындай түшүнүксүз болуп аткандыгынан улам ушул суроо жаралууда сын пикир айтпагандар эми КСДПК фракциясынын депутаттарынын ичинен айтып атасыздар да
Мүмкін, мүмкін. Бұға әмі, менімше, қомшылық ба берет болыш керек. Кем ұншықпай жүрген, кем сөйлеп атқан, айтып атқан болғандарын. Мен жеке өзім үшін айтсам, ошол саясат емес, жалпы мамлекеттің экономикасы, арт тармақтар үшін болған мұйзамдар қаралып атқанда, же олысы марғанда мәселелерде, же өкмет келгенде, мен де өзімдің ойымменен бөлішіп, кеңешім айтқанға, әрекет қылып істеп келеді. Сіз бағы тақшалған саясатшы қатары пікіріңізді айтсаңыз, мұрынғы президент менен азырғы президенттің ортосындағы ұшыл тіреш жол болса ұшындай пікір келішпестіктің аяғы, жаңы бір саяси оқияларға генератор болып беріші мүмкін бі? Емі, келішпестік... Қандай болып кетеді деген бір ой, сізді ойлынтау, чочылатау? Менімше андай құдай сақтасын деп айтатылым, андай бір генератор бол бойлы қойсын, әр бір жараныңыз Қырғызстандықтан деген, ұшыл барыңыздың ұшыға салыңызды қошшығыз керек, жөн отырбай, ұшыл қолғыстан келген, әр бір өз-өзінден келді дегенде, ұшы айтып, салыңды қош керек, андайға тақыр жол бөрбешіңіз керек деп айтатылым. Бүгін күгінді, өкметтағы іштеп бұл менен, елін жашо деңгейлінде көтеріп, ұшындай бір елге бір жақшы бірінде мақсатмен алып кеш керек деп айтатылым. Анда Атамбаев азырғы билік реалды оппозиция болалау? Емі, оппозиция деген тағы реалды оппозиция, реалсыз деп, мен айтпайтылым, мен жена жоғарда да айтып кеттім, емі, экс-президент, бізде мошол экс-президенттің статусқа ие болған, бүгін Қырғызстан жашалатқан екілі кеші бар. Розы сақында Отымбаевінен, Алмашық Шашынш Атамбаев. Анан емі оппозиция емес, ал кеші мен қалу айтылымда, шол өзінің кеңесін беріп, ойын айтқан менен ғана, наоборот, қолды болыш керек қой деп, мамлекетті болды болыш керек қой, мамлекет көрсетті. Анда айтыңыз жем, назыр Сағынбек Абдрахманов Атамбаевсыз КСДП деп жер-жерлерді құрылтайларды өткөріп, малымат жиындарын беру ататты. Сіздің жеке бағымыңызда, пікіріңізде ұшол КСДП-ның желегі арқылы парламентке келген кіші қатар Атамбаевтың КСДП-дағы ролі орды қаншалық бүгін? Қандай болды ілі бұға чейін? Емі КСДП-да мен және жоғарда айтқандай, 2015 жылдан бері келатауыз, орду менінше талаш деп айтатылым. Бұл кіші партияны түптігін кішілердің бірі, 25 жыл болдығы деме, 20 жыл белгіленді, 25 жыл орда түптігін кішілердің бірі, партияны түптігін тұршына дағы салмың ұшқан кішілердің бірі де. Мұндай бірнече лидерлер болған, Сооронбай Шарипович тағы ошол жерде 20 жылдан ашық уақыттан бері партияның қиын мезгілдерді дағы жанында тұрып істеп келатады. Бұл бар атын партияның лидерлері деп айтатылым да, іштегенше партияның түптілішін салып қошқандар деп ше. Әлем бүгін күгіндегі тегіл топты мен да сіздерделі масалғы балымат қаражаттарын оқып, ошоның артынан көріп атам. Бізге рәсми түрді, мысал үшін, ешқандай біріндай малымат беріліп, же рәсми ештеке берілген жоқ. Андай жашы көрсетіп қойдым. Конференциялар өткөрүлүп, анан съезд болсо да көрөбүз, ошол жерден анан партиянын саясий кеңешинин курамында барсызбы? Жок, мен жок. Азыркы учурда коомчулукта мындай көп пикир айтылып келе жатат. Бул Атамбаевдин жан жөкөрлөрүнүн командасында мындай иштегендердин дээрлик көпчүлүгүнө коррупция менен шектелип деп кылмыш иши козголуп атат да. Бирок муну Атамбаев мындай бир тараптуу бул менин жакындарыма карата козголгон кылмыш иши деп түшүндү. Сіз бұны қандай бағамдайсыз? Чынымен әлі коррупцияға қаршы күреш жүріп атауы? Мен айтатылым, емі коррупцияға қаршы күреш жүріп жатады. Бүгін күнде ж. Аға емі жалпы мына қоғамшылықта білет. Ақырқы әлі мына болған бір жұмадағы көріністердегі ошоғанда тастықтап береді деп айтатылым да. Әлемі жаңа бірінші берген сұрағыңызға мен өзімдағы ошол тесттің авария болгондон кийин кеш комиссиянын мүчөсү болуп ошол комиссиянын иликтөөдө дагы өз үстүн ачык оюбузду айтып ошол жерден дагы ачыктык айкындык болсун деп өз салымыбызды кошуп бергенбиз иштегенбиз ал жерде мен ошо көргөн киши катарында айтайын ал жерден эми комиссия өзүнүн жыйынтыгын алдын ала чыгарып тийиштүү укук коргоо органдарына тапшырмаларын берди бүгүнкү күндө укук коргоо органдары анын үстүндө иштеп жатат анан эми бул күнөөлүү бул акча кара деп ошо менимче сот гана адилеттүүлүгү айта алат го дейм да чектти коет деп бүгүнкү күндө ошо тергөө иштери жүрүп
тийиштүү күмөн санаган дейин кишилер убакытта отургандар болуп атат бүгүнкү күндө. Бирок ошол тергөө иштери аягына чыгып негизделгенден анан сот гана баа берет кадем аягы. Бүгүнкү бийликке мамлекеттик кызматка келип аткан кадрларга ичиңиз чыгабы? Жалпы айтат элем да, бул кадрларга, мамлекеттик кызматка келип аткан кадрларга дегенди мен экиге бөлүп айтып кетет элем да. Биринчиден мына жалпы негизги масса мамлекеттик жана муниципалдык кызмат иштеген, бул административдик кызматты ээлеген мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер. Алар бизде бир жалпы саны 25,000 кызматкер бар, ошол киргендерчи. Алардыкы алардын кызматка келүүсү мындай бир жөнгө салынып калды да. Себеби мына мамлекеттик жарандык кызмат жөнүндө жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамыбыз бар биздин. Ошол мыйзам чегинде алар баары тең негизинен конкурстук негизде келип атат. Ачык айкын конкурстук негизде кирип атышат. Өзүнүн билимин тастыктап, кийин ошо аңгемелештөөн өтүп. Сиз айтып аткан, мен ойлоп атам, бул саясий кызматты ээлегендер депчи. Ошол мамлекеттик кадр кызматын иштегенде да 800 ашык саясий кызмат бар болчу. Мурда кийин жана мыйзам менен биз ошолорду 228-230 чүрдүк да алардын санынчы. Саясий кызматка келип аткан кызматкерлер боюнча ар кандай пикирлер бар. Ар кандай пикир бар. Менин да пикирим ар кандай. Баары тең эле жакшы, баары келип атат деп айта албаймын. Ошол эле мезгилде такыр эле эч татыктуу стар келип атат деп да айта албайм да. Бул жерден эми мен бир нерсени гана каалап айтып кетет элем. Ким келгенде дагы ошол татыктуу бир профессионал, ошол ишти билген, ошол ишти көргөн, өзүнөн өткөзгөн кишилер келсе, ошол тармак бир алдыга жылат эле дегендей үмүт бар да. Кадрлар демекчи, башкы прокурор Индира Жолдубаева кызматтан кетип атканда парламентте 2 гана депутат анын кетишине каршы болгон эле, анын бири сиз элеңиз. Бул сиздин жакын тууганыңыз болгон үчүн гана ичиңиз ачыштыбы же дагы башка саясий себеп болдубу? Мен экөөнү тең айтат элем. Эки жактуу депчи, ачык айтышыбыз керек анча. Жок, мен эми тууган эмесмин деп айтсам деле мен чекишине туура эмес болуп калат. Ооба, биздин тууганчылык жагыбыз бар. Раматылык, мына менин келинчегим сиңдиси болчу. Анын жумушу боюнча дагы мен жумушунда көрүп кандай жумушка берилип иштепкенин билем да. Ал Индира Рыспаевнанынчы. Анан өзүнүн ошол таза иштеп, башынан мен да бир оюм болуп калганда айтчумун, таза иштеген, мамлекет үчүн таза көз караштар, баарын мыйзам чегинде депчи. Анын кандай иштеп жүргөндө билген киши катары. Анан экинчиден ошол тууганчылык да бар мында катары, мен ошондой болуп кызматтан кетишине мен каршы деп добуш бердим. Азыркы учурда ошол Атамбаевдин жанында жүргөн күч түзүмдөрүн жетектегендердин дээрлик көпчүлүгүнө жоопко тартыш керек деген маселе эксперттер чөйрөсүндө деле, коомчулукта деле байма-бай көтөрүлө калчу болду да. Анан сиз буга жеке өзүңүз кандай көз карашта турасыз? Менин оюмду түшүндүңүз болуш керек. Мына мамлекеттик коопсуздук кызматын, ошол эле башкы прокурорду, прокуратураны башкаргандарга түздөн түз кылмыш ачылыш керек эле деген пикирлерге. Эми мындай деп айтат элем, биздин Кыргыз Республикасынын конституциясынын 1-статьясында жазылып турат. Кыргызстан укуктук өлкө депчи. Баары тең укуктук талаада чечилиш керек да. Укук талаада, мыйзам чегинде. Күнөөсү барбы? Күнөөсү тастыкталдыбы, негизделдиби, анда жоопко тартылыш керек. Эгер ошондой бир жоопко тартыла турган иш кылган болсо, жоопко тартылып ошол жерден анан каралыш керек. Баары тең мыйзам чегинде каралып чечилиш керек деп айтат. Уланталы, мен угармандардын эсине салып өтөйүн, кечээ, бүгүн, эртең саясат тууралуу ачык талкуубуздун бүгүнкү мейманы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Алы Карашев. Алы мырза, айтыңызчы, эми саясатта дайыма достук жок, саясатта кызыкчылыктар гана бар деп калышат да. Саясатта сиздин мындай эң жакын көз карашыңыздар дал келген кимдер билсе болобу? Мен айтат элем, эми саясатта достук жок бул депчи. Ооба, мен ошого дагы бир жагынан кошулат элем. Саясатта бир гана мамлекеттик көз караш болуш керек депчи. Бир гана мамлекеттик кызыкчылык болуш керек депчи. Ошондой позиция менен иштешке дагы аракет кылып келатам да өзүмчү. Анан мисалы үчүн бул дос, мен саясатта ушундаймын деп мен бир кишини дагы мындай айта албайм. Бирок негизинен ким мамлекеттик кызыкчылык үчүн,
Кыргызстан ушу мамлекеттик менен мындай бийик сөздөр болсун деп айтпайын. Ушу мамлекеттин кызыкчылыгын бийик коюп иштеген менен баары менен доспун, ошолордун менен бири дей алашмын. Кыргызстанда мындай ушул саясатта туруктуу позицияны кармап туруу кыйынбы же жеңил элеби? Эми ар бир саясатчы жакшы болот эле да, эгерде ошондой өзүнүн түздөн түз бир позициясы болсо, өзүнүн жеке позициясы, ошол өзүнүн позициясында турса депчи. Анан мүмкүнчүлүккө жараша колдон келишинче дейинчи, мен дайым өзүмдү өзүмдү айтпайын, ошондой позицияда болуп турушка аракет кылып мындай иштеп келет. Саясатчылардын арасында азыр ошондой туруктуу позиция барбы азыр же мындай азайып баратабы? Менимче туруктуу позиция азайып баратат деп айтат элем го дейм бүгүнкү. Бул эмнеге байланыштуу анда? Менимче баары заманга байланыштуу го дейм. Кызык экен. Ак үйдөгү бир ишенимдүү булактар убагында айтышканы белгилүү, мындай Кыргызстандагы бир төбөсү көрүнүп келаткан саясатчылардын бири эсептелген, мына мурда Ош шаарынын мэри болуп жүрдү эле Мелис Мырзахматовду кызматтан кетирүү операциясында сиздин салымыңыз аябагандай чоң болгон, кезегинде аны Атамбаев дагы баалап мындай кызматка орношуусуна жардам берген депчи. Бүгүн ошол сыяктуу маалыматтарга кандай чекит кое аласыз? Түшүнбөй калдым, кимдин кызмат орношуусуна жардам берген, ошону баалап деп? Сизден. Жок, мен Мелис Мырзахматов мэр кезинде эле мен биринчи вице премьер министр болуп иштегенмин, ага чейин эле кызматта иштегенмин да, ага чейин кызматта иштегенмин. Анан ошол мезгилде дагы мен мамлекеттик кадр кызматтан кеткенде мамлекеттик кадр кызматтын жетекчиси болчумун. Ал кишини эми мэрдин шайлоосу болду, мен өтүптү. Шайлоо болгондо Ош шаарындык кеңештин депутаттары чечим кабыл алып, ошол Айтмамат Кадырбаевди шайлап алышты. Эми ал жерден менин операция деп анда айткан жокко дейм да, чындык жатпай. Эми бул дагы сиздин оппоненттерден чыгарган пикири болсо керек анда. Айтыңызчы, азыр шайлоодо, президенттик шайлоодо сиз абдан мындай чоң салым кошкондордун бирисиз, э штабта да ийгиликтүү иштедиңиз мына соңку шайлоодо. Кийин Атамбаев аркылуу кеттиби, башка аркылуу кеттиби, мунун чоо жайын албетте укук коргоо органдары иликтеш керек эле, бирок тизмеге кит деген жагдай боюнча же шайлоо фондундагы коротулган каражаттар боюнча бүгүн пикириңиз кандай? Сизди ынандыралдыбы ошол чыккан маалыматтар? Мен айтат элем, соңку шайлоодо мен штабта иштеген жокмун, борбордук штабта болгон жокмун. Соңку шайлоодо эми биз КСДПК партиясынын депутаты катары өзүбүздүн салымыбызды кошуп жеринде, бирок реалдуу салымды коштуңуздар, жеринде иштеп жүрдүк, жеринде иштедик. Анан эми штабтагы жанагы маалымдоо каражаттар чыкты, мен да окудум аны. Ал боюнча мен кандай эмне болгон ал материал экенин, кайдан чыкканда мендай маалыматым жок экен, түшүнүм жок экен. Бирок аны дагы азырына тийиштүү мамлекеттик укук коргоо органдарына тапшырма берилип, ал иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат. Эгер ошол иштер иликтенип тастыкталган болсо, анда алар дагы ушу ким болгон болсо ушундай, анда мыйзам чегинде жооп бериш керек. Анда Атамбаев айтмакчы, шайлоонун легитимдүүлүгү жөнүндө мындай суроо жаралышы мүмкүнбү эгер бул тастыкталса? Эми шайлоонун легитимдүүлүгү боюнча бүгүн эми шайлоону бүт дүйнөлүк коомчулук тааныбады. Былтыр мына тааныды баарыбыз, шайлоо бүттү, президентибизде өзүнүн инаугурация болду, жумушуна кийлигишти да. Шайлоонун легитимдүүлүгүн бүт дүйнөлүк коомчулук таануу жобасын берген агачы. Ал эми бул боюнча эми иликтеле элек, тастыктала элек нерсеге эле азыртан дагы баа бере бербейличи. Биринчи тастыкталып негизделсин, анан кийин анан мыйзам чегинде кийин жумшалып барыш керек. Президенттин кызматка киришип иштегенине мына бир жылдан бир аз ашыгыраак убакыт өтүп бара жатат да, бир жылдагы өзгөрүүнү сиз байкай алдыңызбы? Болсо ал кайсы жагытта, кайсы багытта мындай жакшы кетип баратып жатат? Мен эми негизинен айтып кетет элем, мына буга чейин да иштелип келген, бирок ушул бир жылдагы биздин Кыргызстандагы мындай концептуалдуу документибиз Кыргыз Республикасынын 2040-жылга чейинки өнүгүү стратегиясы мына жакында кабыл алынды да, бул өтө чоң мындай программный документ. Анан бул ушул биздин мамлекет кандай ошол жылда иштей тургандары боюнча жазылган да, ушул чоң бир мындай кабыл алынды. Муну дагы мына башында
кабыл алынганда дагы ошол коопсуздук кеңешинде да биздин мамлекет башчыбыз өзү башында туруп өзүнүн көзөмөлү менен кабыл алды. Анан экинчиден бардык аракетин мындай жасап атат бүгүнкү күндөчү. Жасап атат тышкы саясатта дагы, мына ички саясатта да келди, ошол өзүнүн да кеңешин берип мындай аракет болуп келатат да. Анан эми иштегенине мына бир жылды ашырып туруп анан бир баа берсекпи деп атам да. Иштеген күндөн эмес, мына жылдын жыйынтыгы менен жалпы мына экономикалык көрсөткүчтөрдүн кандай жетишкендикке жетише алдык, мындай болот. Бүгүн дагы бир аз мындай бир жыйынтыгы так бир мындай цифралар менен сөздү бир бекемдеп туруп анан бир баа берсек деп атам да. Бирок негизинен мына саясий жагынан тышкы саясат деп айтып кеттим, ичкеде мына коррупцияга күрөшкөн боюнча дагы көп көп мындай демилгелер менен чыгып келатат. Бирок экономикалык көрсөткүчтөргө өкмөт жооп бериши керек да. Анан азыр өкмөттү парламентте дээрлик сындабаган депутат жок окшойт. Өкмөт кандай иштеп атат анда? Өкмөткө деле мына биз бул Мухаметкалы Дүйшекеевич Абылгазиевдин өкмөтүн бекитип бергенибизге бир 7 айдан ашык убакыт болду. Өкмөт дагы ошол колунан келген аракетин жасап келатат. Мында дагы бир демилгелери дагы популярдуу эмес демилгелер да чыгарылды башында өзгөчө. Суунун баасын көтөрөбүз, анан тотканы каттоого акча төлөтөбүз, анан минтебиз деген алары дагы коомчулуктун колдоо көрсөтүлгөн жок да, мындай колдоого алынган жок. Анан экинчиден мына өкмөт башчыга биз ишеним көрсөткөндөн кийин өкмөт башчынын иштешине мындай шарт түзүп беришибиз керек да. Шарт түзүп берип анан ошого аракет кылып келатабыз. Менин дагы позициям ошондой да. Мына кандай демилге менен келбесин жогорку кеңеш бүгүнкү күндө колдоп келатабыз. Эми сын пикир айтылат. Жогорку кеңештин табияты ошондой. Айтыш керек сын пикирди да, ойду дагы айтыш керек. Бирок ошол эле мезгилде мындай чечүүчү мезгилдер келгенде өкмөттүн кандай демилгесин биз колдоп атабыз? Кадрдык чечим болобу? Мына болгон жок да. Бир бүт өкмөт мүчөлөрүн кимисин сунуш кылып келсе баарын тең мындайча айтканда бир добуштан деле колдоп берип атабыз баарын тең. Кандай мыйзамдар менен келип калса да колдоп берип атабыз. Бирок ошол эле мезгилде бүгүн биз мындай жыйынтык боло башташ керек да. Анын жыйынтыгындагы мына жылдын жыйынтыгы менен ошол анан өкмөттүн бардык тармактары боюнча баа берилет го дейм да. Эгерде сиз азыр аткаруу бийлигиндеги тажрыйбаңызды эске алып ушул өкмөттүн мындай ишин бекемдөө үчүн, чыңдоо үчүн чакырса барууга даяр белеңиз? Өкмөткөбү? Мен эми барууга даярмын мындай дебейби, айтпайт элем. Бүгүнкү күндө эми жогорку кеңеште Кыргыз Республикасынын депутаты болуп иштеп атабыз. Бирок өкмөткө кайсы жерде керек болсо мен ошол жерде иштегенге даярмын да. Сунуш түшсө карап көрүүгө даяр элеңиз? Карап көрөбүз кандай сунуш болсо да. Кезегинде Сапар Исаковдун өкмөтүндө сизде вицеликти сунуштаган учурлар, дагы башка жакшы кызматтарды сунуштап мындай тажрыйбаңызды пайдаланалы дегенде каршы болгонун билеңиз? Бул боюнча өзүңүзгө дагы байланышка чыгып жооп ала алган жок элек да. Эми ошол апрель айында деп бүгүн айталычы, бир сунуш болгон апрель айында. Бирок ошол мезгилдерден кырдаалдын кандай экенин жалпы коомчулук деле көрүп турду. Ошол жерде дагы мен сунушту айтканмын, мен ушул эле сөздү айткам. Мен жумуштан коркпойм, кайсыл жерде болсо иштеп бергенге даярбыз депчи, кайсы жерде болсо. Бирок шарт болуш керек, бул жерден бардык амбицияны четке таштап Кыргызстандын келечеги үчүн, элдин жашоо деңгээлин көтөрүү үчүн, экономиканы көтөрүү үчүн ушул мамлекет башчы менен мындай тыгыз байланышта чогуу бирдиктүү бир саясат алып барыш керек деген ойду айтканмын да ошол мезгилдечи. Анан эгер андай болбой турган болсо бүгүн момундай маанай менен мен мындай иштегенге даяр эмесмин дегем да. Ошол азыр мисалы ушул экономикада жылыш болуш үчүн эмне жасалыш керек деген ойдосуз? Эми кандай реформа зарыл болуп турат анда? Менимче сразу эле бир момунда кылыш керек деп айтыш дагы менимче өтө азыр кыйыныраак го деп айтам. Бирок ошол эле мезгилде мен өз оюмду дагы айтат элем.
биринчиден бүгүнкү бардык тармактарда реформа кылышыбыз керек. Мына бүгүн өзүңүз да айтып кеттиңиз, сын пикир айтпаган депутаттар калган жок депчи. Бардык тармак боюнча. Мына социалдык тармак министрликтер эмне болуп атат көрдүңүздөр. Жалпы ошол социалдык тармакта башка министрликтерде да сын пикирлер көп айтылып атат. Реалдуу секторда да көп сын пикирлер айтылып атат. Финансылык секторда дагы. Мен айтайын дегеним, биринчиден мына биз Кыргызстан Евразиялык экономикалык союздун толук кандуу мүчөсүбүз. Ушул потенциалды биз кененирээк пайдаланышыбыз керек го деген ойдо айтат элем да. Көбүрөөк пайдаланып, бүгүнкү күндө бизде мындай көзгө көрүнүктүү бир ошол боюнча жумуштарыбыз болбой атат. Эми баягы жеке менчик, байкыш биздин фермер дыйкандарыбыз алып барып жолдон өткөзбөй коюп, кайра кыйналып келип атканда көрүнүштөр көп болуп атат. Бирок ушуну бир мындай системалуу түрдө комплекстүү өкмөт ушуга бир чараны көрүп, мүмкүн чоң бир мамлекетти деле карабай, ошонун мамлекеттин ичиндеги регионалдык кызматташчыктарды күчөтүш керек го дейм да. Мисалы үчүн бизди Кыргызстан бир чоң бир Россиянын региону менен дагы келишимдер түзүп, ошолор менен иш алып барса, менимче потенциал чоң ал жактачы. Ушу ЕС'тин күчүн көбүрөөк пайдаланышыбыз керек. Экинчиден өзүбүздөгү Кыргызстанда мына өндүрүшкө көбүрөөк көңүл бөлүшүбүз керек да. Өндүрүш болмоюнча жаңы өнөр жайга көңүл бөлүнүп, өнөр жай ишканалары жаңыдан курулмайынча бизде экономика өспөйт. Жумуш орундарды түзүш керек. Андан эми салыктар да көбөйөт, кирешебелүүбүз да көбөйөт. Антип менче болбойт да. Мына бүгүнкү күндө орус кыргыз фондунун, кыргыз орус фондунун 500 миллион жана доллары келип, ошондон пайдаланып да кетип, ушундай мүмкүнчүлүктү пайдаланышыбыз керек. Бирок мына 4-чү жыл болуп атат, 4 жыл ушул акчанын келгенинечи. Бирок менин оюмча биз пайдалана албай атабыз. Болгону бүгүн бир 50%дан ашыгыраган араң бүгүнкү күндө пайдаландык да. Биз чи жумшадык, кредит да берилди андан. А калган бир 200 миллиондон ашык доллар бүгүнкү күндө турат. Ошону эмнеге пайдаланбайбыз? Менин оюмча ушуну бир биз керек болсо бир 2 жылдын ичинде муну биз бүт экономикага жумшап жакшы-жакшы иштей турган долбоорлорго бүгүн кайра сурашыбыз керек болчу. Кыргызстанга дагы 500 миллион бергиле же 1 миллиард бергиле биз иштетелик, мына биз момундай кылдык депчи. Тилекке каршы ушундагы биз көрө албай атабыз да, мындай толук кандуу жумуш кеткенинчи. Ооба, бүгүнкү күндө берилди ошол 280-290 миллион берилди, ошонун жыйынтыгы болот, ишканаларда ишке кире баштады. Бирок ушуну дагы күчөтсөк, ушуну көрүшүбүз керек. Анан эми традициялуу бул экономикада бизде энергетика тармагын көтөрүшүбүз керек, тоо кен тармагын көтөрүш керек. Анан негизги Кыргызды эми айыл жери, тоо жери болгондон кийин айыл чарбасына дагы биздин бренд экологиялык таза продукция кыргызстандыкы болуп, ушуну чет мамлекеттерге экспортко чыгарганын үстүндө көбүрөөк көңүл бөлүп иштешибиз керек деп айтат элем да. Мына быйылкы жылды президенттин жарлыгы менен аймактарды өнүктүрүү жылы катары жарыяладык. Бирок сиз аймактардын өнүгүшүн ошо карапайым эл сезгидей учур жаралып калды деген ойдосузбу? Мен айтат элем, бул эми биринчиден демилге да, булчу идея, демилге. Иш баштал элеке. Жок, демилге, жок, иш башталды, демилге. Мен муну мына жергиликтүү жерде иштеп кеткен кишиге катарда айтайын. Ушул демилге бул аймактарды өнүктүрүү дегенден кийин ар бир мына жергиликтүү бийликтен баштап, мындайча айтканда айыл өкмөтүнөн, район, областтан баштап туруп, ошо жеринде биз быйылкы могу аймактарды өнүктүрүү момундай момундай пландар кылып, мындай ишке ашырышыбыз керек деп аракеттерин кылып атышат жериндечи, бүгүнкү күндөчү. Бирок мен айтат элем, баары келип туруп каражатка келип такалат да, финансылык каражаткачы. Ушу биз могу бюджетте да карап, ушу аймактарды жаңы бюджет 2019 дагы бул бир эле жыл болуп калып калбаш керек, бир эле жарыялап эмдиги жылга көңүл бөлүнбөй депчи. Мына 2 миллиард сомдой менимче ошо каралып бердик ушу аймактардын өнүгүүсүнө депчи. Бул 2018 дагы ушундай акча каралып туруп болгондо да, менимче дагы башкача бир мындай дагы бир мындай тепкич болот эле дейм да, мындайчы. Анан эми аракеттер болду жериндечи, бирок муну биз мындан ары дагы улантып, жыл сайын керек болсо бюджеттен да колдоп алып кетчүбүз. Ошол жергиликтүү бийлик тармагын, анын табиятын жакшы билген адам катары айтыңызчы, анда аймактык территориалдык реформа деп атабыз. Бирок эң негизгиси мындай бир гана түшүнүк болуп атат, бул акимдерди же губернаторлук институтту жоюп жибериш керек деп. Реформа ушуну менен гана чектелишсе натыйжа береби? Мен айтат элем, бийликтин деңгээлдеринде деле кеп анда эмес да. Мисалы үчүн мына мен Германия Федеративдик Республикасын мисалы үчүн алалык да. 5 деңгээлдүү башкаруу алардачы, мисалы үчүн. Биздики 4 деңгээлдүү башкаруу да. Кеп анын санында эмес, сапатында болуп атат да. Анын эффективдүүлүгүндө болуп атат иштегендигиничи.
Ова биз административдик аймактык реформа деп туруп, ошол эки жол концепцияга алынган Кыргызстандачы. Мен ошондо катышкан элем. Бирок тилекке каршы баарым да ойдогудай ишке ашкан жок. Бир гана мына 2012 жылы биз өкмөт иштеп атканда мен ошондо биринчи вице-премьер-министр болчумун, ошондо да комиссиянын төрагасы болчумун. Биринчи баштап биринчи кадамды таштаганбыз. Мына областтардагы областтык мамлекеттик администрация губернатор институтун жоюп, өкмөттүн ыйгармыктуу өкүлчүлүгүн бийрели деп кыскарткабыз да абдан ошондочу. Ошондой эле мына шаарга баш ийген айыл өкмөттөрүн дагы жойгонбуз ошол мезгилдечи. Мына ошол кадам тышталды, андан кийин бүт эле каршы мүмкүнгө чейин бир да кандай кадам болгон жок. Негизиненчи, негизинен ошол жергиликтүү бийликтин кандай иштегенде эффективдүү иштейт, ошонусуна караш керек да. Жөн эле жанагы кылычты көтөрөрлүк эле баарын жоюп жок кылып бергенде дагы мен андай көз карашка кошула албаймын. Кандай пайдасын алып келе алат, ошонусуна баа берип туруп, анан мындай максаттуу бир системалуу түрдө мында да жумуш алып барыш керек го дейм да. Ойлор бар бул боюнча. Кийинки парламенттик шайлоодо кайрадан ошол жогорку кеңешке келсем деген ой, үмүт барбы? Мүмкүн даярдык? Мен эми бир эле ошол баягы ой, парламент гана келишим керек, парламент болбосо болбойт дегендей, андай деле самоцель дейинчи, андай деле жок дегилечи. Бирок бүгүнкү күндө мына өзүбүздүн милдетти, депутаттык милдетти иштеп аткарганга аракет кылып атабыз. Буга да окшош шайлоочулар өздөрү баа берет го дейм да. Анан өзүнүн ар нерсенин өзүнүн убагы дейт, ошо убагы келгенде анан көрөбүз да, ошондо чечим кабыл алабыз го дейм. Чоң рахмат анда, келе жаткан жаңы жылыңыз менен куттуктайм. Рахмат, мен да ушул учурдан пайдаланып жалпы кыргызстандыктарды келе жаткан жаңы жыл менен куттуктап, жаңы жылда жаңы ийгиликтерди, жакшы бир тилектерди, токчулук, молчулуктун жылы болсун деп тилек айтып кетет элем. Рахмат. Бүгүнкү кече, бүгүн эртең саясат тууралуу ачык талкуубуздун мейманы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Алы Карашев болду. Ушуну менен уктуруубузду жыйынтыктайбыз. Кайрадан жолукканча саламатта болуңуз.